Arvagılar, Murat okuşular. Biz bugün Raykan Şükürbek jönünde söz kılgan turabız. Anın ömürü çıkarmacılığı boyunca kıskaça tanışı menen bugünkü sabakta demek maksadı, bugünkü sabaktın maksadı Toğeçki degen ürün menen tanışıp anın mani mаңызын түшүnүү. Demek ırda aytılıp atkan negizgi maninin жыйынтыгында biz bugünkü gündögü ekologiyalыk maselege, yaratılış, can janwar, adamın ortasındagı baylanış maselege toktolуу menен andan tarbiyalık mani almakты. Talanttуу akın, satirik, dramaturg, çever kotormoçu Raykan Şükürbekov 1913-жылы Талас өрөөнүндөгү азыркы Кара Буура районунда Акчий деген жерде туулган. Мына мектепте окуп, анан жанаша турган мына бүгүнкү күнү Казакстандын Тараз деген шаары бар. Ошол мурун Олия Ата деп аталчу. Кийин Жамбыл деп аталган, азыр Тараз делинет. Мына ушул Олия Атага жөө барып, интернатка, жатак мектепке кирип, ошол жерден билим алат. Кийин 1929-жылы Фрунзе шаарына келип, педагогикалык техникумга өтөт. Райкан Шүкүрбековдун 1929-жылы Жаркынай аттуу аңгемеси жаңы маданият жолунда аттуу журналга жарыяланган. 1929-1933-жылдары педтехникумда окуп, 1933-жылдын аягына чейин театр филармонияда иштеп, театр сахнасында 20 жылдан ашык убакыт ар түрдүү ролдорду аткарган. 1933-1936 Raykan Şükürbekov Күрөш, Айдар, Бейит арасында Жапалак жатпасов аттуу комедияларды жазып, мамлекеттик кыргыз драма театрынын сахнасында коюлган. Демек, өзү ошол театрда, филармонияда иштеп аткандыктан, ошол сахнага коюуга ылайыкташтырып, ушул сахналык чыгармаларды, башкача айтканда драма комедияларды жазып, даярдап, ошого коюп, башкы ролдорго өзү катышып аткарып, мына ушул жан дили менен ошол театр чөйрөсүндө болгон. Райкан Шүкүрбековдун Тоо элинин баатыры аттуу повести Самарканд шаарында 1936-жылы басылып чыккан. Райкан Шүкүрбеков Менин айылым, Жашыл токой, Эки жол, Бир эшиктин тарыхы, Каныкей сыяктуу драмалык чыгармалардын автору. Демек, бүтүндөй өмүрүн ошол драмалык чыгармаларды жазууга арнап атат. Ал котормо ишине дагы өзгөчө көңүл бөлгөн. Котормочу катары дагы белгилүү. Башкача айтканда, Антон Павлович Чеховдун, Максим Горкийдин бир топ аңгемелерин кыргыз тилине которгон. Ал эми өзүнүн чыгармалары дагы автордун орус, поляк тилдерине которулган. Райкан Шүкүрбеков Эстир жазуучулар союзунун, Эстир журналисттер союзунун мүчөсү болгон. Адабияттагы жана искусстводогу эмгеги жогору бааланып, Райкан Шүкүрбеков эмгек кызыл туу ордени менен сыйланган. Мына ушул чыгармалардын ичинен мына бүгүнкү күнгө чейин жер жөнүндө терме, жинди суу, кыз жигит деген термелери
Бул терме ыр менен жазылган чыгарма. Бул элдик чыгармага айланып, бүгүнкү күнгө чейин сахнадан түшпөй коюлуп келатат. Биз эми той эчки деген ыр менен таанышабыз. Китебиңерди ачтыңар. Той эчки деген ырын ачтым. Карайбыз. Улагын той эчкинин мерген атты, күлүп ок жаш улакты тырпыратты. Энеси кылчаң артын карап, зыркырап ичи күйүп бара жатты. Кабагын бекем түйүп кеги бардай, тиштенип мерген карайт эки жакты. Түбүнө бир арчанын тура калып, той эчки мөлтүлдөтүп төктү жашты. Диркиреп жалбырака жаан болуп, байкуштун желининен сүтү дакты. Кетпеймин кең ала тоо, качып сенден. Жамандык кимин көрдүң гана менден? Айылдан койчу сурап жалкыттымбы? Мынчалык негең бар айтчы мерген? Биз деле ала тоонун малыбызго жайылып аскаларда күнүн көргөн. Той эчки көбөйөбү тоо ташынан, тентектер кырып турса тууган төлдөн. Дегендей той эчкинин акты жашы, сүйөнүп куу арчага муңдуу башы. Демек, акын той эчки деп кайсыл жаныбарды айтып жатат? Кана ойлонолчу. Той эчки деп кайсыл жаныбарды айтып жатат? Силердин тааныштыгыңар барбы? Той эчки. Ойлондук. Демек, той эчки өзү аты айтып тургандай, эчки жана силер үй жаныбарларынан көрүп жүргөн эле эчки, ошонун жапайы түрү, тоодо жашаган, колго байыр албаган жапайы жаныбар. Бул жалпы жонунан кайбирен, кийик деп коебуз. Мына ошонун бир түрү. Биз андан башкасын да билебиз. Мисалы, аркар, кулжа деген сыяктууларды мурунку өтүлгөн чыгармада айттык элек. Мерген жана той эчки. Мерген жана той эчки. Булардын душмандыгы эмнеде? Биз ушул мерген жөнүндө кайбирендерге болгон анын кастыгы, катаалдыгы, ошонун айынан кийин өзүнүн башына мүшкүл түшкөндүгүн айттык элек мурун. Кайсыл чыгармаларда айттык элек. Кайсы мергендерди атадык элек. Тураш мерген деп айттык белек. Ал кайсы чыгармада эле? Ооба. Демек, Карагул Ботом. Карагул Ботомдо ошол мерген өзүнүн баласын атып алгандыгы жөнүндө айтпадык беле? Тураш мерген жөнүндө. Андан башка дагы элдик эпостордо айтылып жүргөн. Же болбосо бүгүнкү күнү киносу деле коюлуп жүрөт бир мерген жөнүндө. Атын атагылачы? Кайсы мерген ал? Ооба. Бул Кожо Жаш мерген. Кожо Жаш мерген. Эми ушул мерген менен ошол кайберендин, той эчкинин душмандыгы эмнеде болуп атат? Кана, ким айтып коет? Андан кийинки суроо. Демек ушул жаратылыш, мерген, той эчки үчөөнүн байланышын айталы.
Ушул үчөөнүн байланышын айталы. Бүгүнкү күндө ушул маселе барбы? Мисалы, адам баласы менен жаратылыштын ортосундагы, жан жаныбарлардын ортосундагы байланыш маселеси барбы күн тартибинде? Албетте бүгүнкү күндө дагы ушул маселе актуалдуу болуп турат. Эми биз үйгө тапшырма алганда ушул маселени дагы эске алгыдай болушубуз керек. Тапшырмада биз Райкан Шүкүрбековдун өмүр чыгармачылыгы жөнүндө түшүнүк алуу, түшүнүгүбүздү бекемдөө, тоо эчкилерин жаттоо, жаттаганда толук жаттагыла деп дагы талап кылбайм. Мүмкүнчүлүгүңөргө жараша, жаныңарды кейитпей, жакшылап жаттасаңар болот. Кыргыз жеринин жаныбарлары тууралуу слайд жасоо, мында балким ошол тоо эчкини көрсөтүү улагы менен жанагы түшүнүгүңөр боюнча. Балким ошонун образын алып чыгуу катарында мүмкүнчүлүгү барлар аракет кылып көрсөңөр болот. Баарыңарды жасагыла деп талап кылып аткан жеримде. Түшүнүктүү да тапшырма. Эми биз мына ушул тоо эчки ырым көркөм окуйлуу, ага талдоо жүргүзөлү. Окуп атабыз. Ана улагын тоо эчкинин мерген атты, күлүк ок жаш улакты тырпыратты. Бул жерде эмне жөнүндө сөз болуп атат? Мерген ошол тоо эчкини атып аткандыгы жөнүндө сөз болуп атат. Тоо эчкинин улагын аткандыгы жөнүндө сөз болуп атат. Улагын тоо эчкининде. Ок ошол улакты тырпыратты. Тырпыратты деген өлтүрдү. Демек ок тийгенден кийин улак өлгөндүгү жөнүндө сөз болуп атат. Энеси кылчаң артын карап, зыркырап ичи күйүп бара жатты. Демек улагын сактай албай, ичи тызылдап, улам артын карап, ичи ачышып, зыркырап, ичи күйүп бара жаткандыгы жөнүндө сөз болуп атат. Кабагын бекем түйүп кеги бардай тиштенип, мерген карайт эки жакты. Мерген дагы ошол улакты атканы аз келгенсип, ошол энесин, эчкинин өзүн атып калбаганына кабагын бекем түйүп, кеги бардай тиштенип, эки жакты карап жаткандыгы жөнүндө сөз болот. Түбүнө бир арчанын тура калып, тоо эчки мөлкүлдөтүп төктү жашты. Демек, арчанын шак, бадал, асказоонун ичиндеги бир арчага жашына калып, ошол жерден көз жашын кылып атат. Көз жашын төгүп атат эчки байкуш. Эмне үчүн? Себеби улагы мерген тарабынан атылып, улагынан айрылып атат. Ошон үчүн көзүнөн жаш төгүлүп атат. Биркиреп жалбыракка жаан болуп, байкуштун желининен сүтү акты. Демек ошол жердеги жалбыракка биркиреп деп айтып атат. Ошол желининен сүтү акты. Жаан болуп акты. Себеби ошол улагына зыркырап күйүп атат. Ошон үчүн желининен сүт агып атат. Кетпеймин кең ала тоо, кач сенден. Жамандык кимин көрдүң гана менден? Айылдан койчу сурап жалкыттымбы? Мынчалык не кегиң бар айтчы мерген? Биз деле ала тоонун малыбызго жайылып аскаларда күнүн көргөн. Тоо эчки көбөйөбү тоо ташынан? Тентектер кырып турса, тууган төлдөн. Демек бул эчкинин жаны кашайгандагы сөз болуп атат.
Kuvalap, kançalık kuvalasaň da men ketmeýin. Bul özümdün Alatoğuman. Biz dile oşol şu Alatoğunun malybys go. Kimge emne jamandyk kıldym? Emne üçin atyp atasyňar, kırıp atasyňar degendey şol özünün narahatçylygyny bildirip atar. Degendey Sowetkiniň akly jaşy süýenip ku arçaga muňdu başy. Ku degen demek arça özü japjaşyl bolup, daima jaýgyşy japjaşyl bolup turat. Mına oşol arça kuuraganda ku bolup kalat. Demek oşol ku arçaga baýlanışdyryp, oşol ku arçanyň tübünde turgandygy, demek oşol echkinin dagı yaşoosy, oşol anın janagynday balasынан aýrylyp yaşoosy da oşondoy ku arça syýakty önümdүү emes, kıyçalış, kıyınçılık avalda ekendiginen habar berip turganday. Demek şulardyň bardygyn taýyndap, görkem okup, anan awtordun özünün ömrü çygarmaçylygy jolunda aýtylganlardan ýyntык çygaryp esiňerge saklap kalyp, ırdın özünün teşeli jerini kıskaça tiýattap, mümkinçiligiňerge jaraşa geýüreňer balkim sulaýt jatarsyňar, any görsetgidey bolup meni bilen baýlanýasyňar. Suroňlar bar bolsa beresiňer. Egerde suroňlar jok bolsa, kийinki görüşgөнгө çeýin sag salamat bolgula dep hoşlaşamy. Azamatçylar, ýakşy kalgylan da, urmatly menin okuwçylarym.